Кече мен чакырсам, мен 90 депутаттын ар бирине барганга убактым жок. Менин өзүмдүн графигим бар деп милисейский мүнөзү менен ошондой жооп бериптир. Кайра-кайра звонок кылдырып атып келип, 5 минут отурбастан кетип калдык. Колунда ручкасы да жок, кагазы да жок, материалдары да жок. Келип алып айтат, мен дейт ушул ишти жакшы билген балдарды жөнөтөмүн сизге, ошону менен такташып алаң дейт. Мен анын катардагы адистерим менен эмес, жетекчи катары капиталдык салымдар беренеси боюнча жумушту биргелешип жасайлы деп чакырдым да. Мындай болбойт да, ордунан туруп алып, 5 мүнөткө чыдабастан ордунан ыргып туруп алып туруп жөнөп кетти. Мен таң калдым. Мен сизге сүйлөп атам го бул маселелер боюнча. Мен сизди чакырып же жекече маселе боюнча чакырган жерим жок. Мен Ноокат районундагы бүт капиталдык салымдар беребени боюнча объектилерди салыштырып алайын. Биргелешип иштейлик деп мен чакырдым. Бул эмне деген жетекчилик? Эми 5-6 издан имараттарды бузуп талкалап коюп эле пиар жасалып аты чыгып калса эле ушуну алып барып койгонубуз менен мамлекеттин өзүнүн ишин алдыга тарта ала турган кадрларды коюш керек да. Бул баланын орду ошо милицияда органда иштей турган бала экен, курулушта иштей турган эмес.